Салам, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бүгүн сиздерге SEO Sprint Safe деген сайтты тааныштырып кетейин деп атам. Мына, өзүңүздөр көргөнүңүздөрдөй, менин балансымда 1008 рубль акча турат. Буну кандай иштедим, кантип таптым, ошол жөнүндө айтып кетем. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, лайк басып, комментарий жазып койсоңуздар, аябай сүйүнөм. Анан, албетте, каналга катталып коюңуздар. Бул жерде задание бөлүмүнө кирип, задание аткарып иштесеңиздер болот. Бул жерде задание бөлүмүндө өзүңүздөр фильтрлеп алсаңыздар болот. Кааласаңыздар, регистрация боло турган заданияларды, кааласаңыздар, оюн ойной турган заданияларды, өзүңүздөргө кыйын, мындай өзүңүздөргө керек, өзүңүздөргө оңой болгон заданияларды тандап алып, заданияларды аткарып иштесеңиздер болот. Анан бул жерде серфинг бөлүмү бар. Серфинг бөлүмүндө дагы иштесеңиздер болот. Бул жерде дагы тыйындап берет, бирок жакшы. Үстүдө көрүп атасыздар, таймер кетип атат. Ошо таймер бүткөндөн кийин биз ушул жерде тиги сүрөттүн ичинде санга окшош турат дейт. Мен бирди окшоштурдум. Ошол бирди бассаңыздар, берет. Ушундай эле 5 секунддук, ушу 5 секунддук серфингдер бат бат эле болот. Ушундай кылып эле иштей бересиздер. Бешке окшоттум, бешти коебуз. Мына, ушундай эле, ушундай кылып иштей берсеңиздер болот. Бул жерде оюн ойносок да болот. Мисалы үчүн, азыр ойноп көрсөтүп берейин. Мына, утулдум, 1 рубльди 51,12 процент менен койдум. Мына, экинчи жолу утулдум, мына, түбүндө чыгып турат. Мына, үчүнчү жолу да утулдум. Эми биз үстүдөгүнү көбөйтөбүз, үч десек, мына, уттум. Мына, ушундай кылып эле иштей беребиз. Канчалык үч жолу утулгандан кийин, андан кийин баягы үстүдөгү бир деп коюп атабыз го, ошону ар кандай санга көбөйтүп койсоңуздар болот. Үч жолу утулгандан кийин төртүнчүсү, менин практикамда, сөзсүз утасыздар. Анан бул жерде реферальный ссылкаңыздарды алып иштесеңиздер болот, рефералдан дагы түшөт. Ошол бул жерде депозит коюп иштесеңиздер болот. Депозитти дагы мен коюп көрө элекмин, эми каалоочулар коюп иштесеңиздер болот. Аябай суроолор болсо, мына ушул жактан суроолоруңуздарга жооп тапсаңыздар болот. Анан бул жерден радио койсоңуздар болот. Радиону коюп дагы иштесеңиздер, коюп алып иштей берсеңиздер болот. Баардык нерсени ичине киргизгенге аракет кылышкан. Сонун сайт, жаңы эле чыкты. Эми бул жерде азыр чыгарабыз акчабызды, Payeer кошелегибизге чыгарабыз. Үстүдө 1008 рубль бар болчу, 1008 деп жазабыз. Мына, чыгарууга койдук. Ылдыйында жазылып турат, 3 сааттын ичинде түшөт деп. 3 саат күтөбүз, түшкөндөн кийин видеону улантабыз. Привязать кошелек деген жерине кирип эле кошелекторуңуздарды улап алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, Payeerге 1% менен түшөт, бирок комиссиясы аябай көп, комиссиясы көп, ошол жагы кичине минус, бирок бекер акча. Мына, достор, биздин процентин алгандан кийин. 852 рубль келип түштү. Ылдыйында жазылып турат кайсы сайттан түшкөндүгү жөнүндө. Баардыгы чындык, бул 100% төлөйт бул сайт. Баарыңыздарга сунуштайм, иштесеңиздер болот. Бул деле сонун акча, бекер келип түштү биздин, бекер иштедик. Бир күн кечке бирөөнүн колунда иштеп, ушундай акча табабыз. Ага караганда башты иштетип, телефон менен тапкан аябай сонун. Бизде азыр ушундай эле акча калды кошелегибизде, сайттын ичинде. Баарыңыздарга сунуштайм, албетте, каналга лайк басып, катталып, анан өз оюңуздарды жазсаңыздар болот, жооп берем, баардыгына жооп бергенге аракет кылам. Ушундай. Баарыңыздарды аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Анан, албетте, баарыңыздардан менин каналыма катталып коюшуңуздарды суранам, лайк басып коюңуздар, бул мен үчүн чоң мотивация болот. Жакшы калыңыздар.